Эчтеке башка жок экен. Азыр киребиз ичине. Повторный болуп кетиши мүмкүн деген. Жок, повторный болбойт. Ош шаарынын Кулатов кичи шаарчасында жайгашкан Байкөл мончосу. Бул жарылуу катталган жер. Банянын арт жагы, тагыраагы түштүк тарабында орнотулган от казанда, котелдон взрыв келип чыккан, жарылуу келип чыккан. Жарылуунун келип себеби котелдо суу жок, от жагып, жанагындай температура өтө жогору болуп туруп жарылган. Бул жерде өрт кырсыгы катталган жок. Жарылуунун кесепетинен мончонун айнектери сынган, жакынкы домдун айнектери и бул жерде көрлөр мектебинин айнектери жарылган, сынган. Баняда жуунуп жаткан жети жаранга жаран ар кандай жараат алган, айнектердин сыныктары денелеринде сайылып калган.